Салам достор, нейроботодан финансовый парольду кантип коюуну көрсөтүп берем. Личный кабинетке киргенде эле экранга чыгып калат: установить финансовый пароль деп. Шуну басабыз. Мына ушул жерден үчүнчүгө түшөбүз. Безопасность. Финансовый пароль деп турат. Основной пароль деп турат. Бул жерге личный кабинетибиздин паролун жазабыз. Андан кийин финансовый пароль деп турат. Бул жерге өзүбүз жаңадан пароль ойлоп жазабыз. Повторите финансовый пароль дейт. Бул жерге азыркы жазган паролюбузду кайрадан жазабыз. Мына болду. Эми установить финансовый парольду басабыз. Мына болду. Успех. Личный кабинеттин паролун өзгөртүү үчүн личный кабинетибизге киребиз. Сол жактагы 3 сызыкты басабыз. Настройки и профильге киребиз. Безопасность басабыз. Мына ушул жерде изменение пароля деп турат. Бул жерге биринчи старый парольду жазабыз. Личный кабинетибиздин паролун жазабыз. Мына жерге новый пароль жазабыз. Жаңы парольду жазабыз. Повторите пароль. Бул жерге азыркы жаңы ойлоп жазган паролюбузду кайра кайталап жазабыз. Изменить. Болду. Успех.